Республиканской олимпиады, победителей областных, городских олимпиад из 7 областей и 2 городов нашей страны. Таланту жаштарды интеллектуалдык жактан калыптандырып, кесипке багыттоонун мыкты бир ыкмасы. Интеллектуалдык сынактарга катышуунун өзү сыймык жана жоопкерчилик. Анткени ар бир катышуучу өзүн гана эмес, окуган мектебин, билим берген мугалимдерин, кичи мекенин жакшы жагынан көрсөтө алат. 5-го и 26-го 423-300. Республикага олимпиадага менин кызым катышып атат. Азыр ошол математика сабагы боюнча ошо олимпиадага катышып келди эле. Азыр ошол ошо областтын намысын коргоп ошо республикага келип отурат. Мен дагы биринчи жолу келип атам бул жерге. Аябай жакшы экен, билим берүү жагынан дагы жакшы деп ойлойм. Анткени эшигин көрүп төрүн өт дейт, ошо киргенден астанан аттагандан баштап эле мага аябай жакшы впечатление калтырды да. Бизге дагы ата энелерге дагы кыжалат болбой, бул жакта карап отурабыз, ошо маселелерди чечип атышат, эч ким аларга тоскоолдук кылып айтат, баарын биз ошо онлайн аркылуу көрүп атабыз, прямой эфир аркылуу. Оор суроолор бар болду, бирок баарын эле жаздым. Кайсы? Мо за границу кетсемби деп жакшы деп аткам, бирок болбой калса Манас, Ауца, Кыргызстандагы университеттер да. Эми баары эми биринчи экинчи орундарды албайт да эми, бирок не расстраивается пускай. Ну что? Нокен районундагы номерин 6-чы мектептин директору болом. Биздин райондон 4 окуучу келди Нокен районунан. Өзүм мектептен өзүм бир окуучумду алып келдим. Эртең мененки ачылышы дагы ичинде аябай мындай эч кимди киргизбей жалаң катышуучу окуучуларды гана катыштырганына караганда менимче быйыл прозрачный, более мындай жакшы чындык менен болот го деген үмүттө турабыз. Анан ошол баламды алып келгенде мен бир нерсе таң калгам. Ушул Манас университетинде колуна брошюрка китепче бериптир. Бүт шаарда кайсы маршрутка менен же болбосом кайсыл жол менен каякка барат баарын билдирип, анан кийин ушул университетте окуш үчүн жатаканада кандай тартип эреже, кантип тапса болот, кайсыл каерде жайгашкан баардыгы прозрачный көрүнүп турат да. Анан аябай жакшы дедим, башка окуу жайларда эми студенттер кандай бербейт го деген жолдомо бербейт го деген ой болгондо ошо.